Күндүн маанилүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Bir sutka içinde 439 adamdan koronavirus anıktaldı. Bişkek'te tünkü stasyonarlı punktlar işke girip, beytaptardı kaulaluda. Batken obosunda koğumduk tamaktan uçul jayları jaulat. Uşul jana başka malumatlarımdan aldağı jarım saatte tanıştırağız. Biz meden birge olunuzdar. Элдин саламаттыгын кирешесин жогору койгон дары шылуундарынын аты жөнүн эл билиши керек, көрсөткүлө деп коомчулук талап кылууда. Дагы ушу аптекадан дары издеймин. Бул нерсе токтош керекпи же токтобой эле өлөрүш керекпи? Бир нерсе кылгылачы. Сузакта пневмония күч алып, дарыгерлер жана орундуктар жетишсиз. Жоопкерчилик жүктөлгөн облус жетекчиси Мирзахметов кайда жүрөт? Кабинетте айлык алышын отурушабы. Эмне иш кылышпайт? Bir gana cağını çağırıyor. Koronavirüste karşı güreşüğü aymaktardağı oğru kanalar dayar emez. Өлкөдө жугуштуу илдеттин курмандыгы болгондор күн санап өсүп жатат. Бүгүн да өпкөнүн кагынып оорусунан 57 бейтап коронавирус илдетинен 11 адам ажал тапты. Ал эми өткөн суткада 100'ден ашуун ак халатчан ооруну жуктуруп алса, болгону 6 айыгып чыккан. Учурдагы эпидемиологиялык абал тууралуу кийинки сюжетте. Соңку сутка ичинде пневмониядан 54 бейтап каза болду. Март айынан бери өпкөсүн кагынып көз жумгандардын саны 571 адам болду. Ал эми аталган оорудан дарыланып жаткан 493 бейтап айыгып, жалпы айыккандар 3415'ти түздү. Ооруканадан тышкары жабыркаган пневмониянын саны республика боюнча бүгүн 9204 учурду түзүп, бир сутка ичинде 954 бейтап катталды. Ошондой эле коронавирус илдети кечээтен бери дагы 11 бейтаптын өмүрүн алды. Каза болгондордун 4-ү Бишкекте, калгандары аймактарда, арасында 1 медкызматкер да бар. Ошол эле учурда сутка ичинде дагы 439 адамдан коронавирус аныкталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 172, Ош шаарында 53, Чүй облусунда 70, Ысык Көл облусунда 14, Ош облусунда 30, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 66, Жалал-Абад облусунда 32, Талас облусунда 1. Кыргызстанда коронавирус жуккан учурлардын жалпы саны 11977'ге жетти. Илдеттен жалпы 5314 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 160 адам каза болду. Азыркы тапта стационарларда 645 бейтап дарыланууда. Алардын 139'у оор абалда, 404'ү орто оор жана 102'си канааттандырарлык абалда. Ал эми 18 жаран жандандыруу бөлүмүндө жатат. Акыркы суткада жугуштуу илдетти 105 медкызматкер да жуктуруп алган. Алар Бишкек шаарында 25, Чүй облусунда 13, Ош шаарында 19, Ош облусунда 14, Жалал-Абад облусунда 5, Баткен облусунда 21, Ысык Көл облусунда 8 медкызматкер илдетке кабылган. Республика боюнча COVID-19 диагнозу менен катталган медициналык кызматкерлердин арасында 1980 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 6 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 576 кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Бүгүнкү күндө коронавируска каршы колдонуучу дары каражаттардын тизмеси түзүлүүдө. Жаңы тизме 56 позициядан турат. Ал эми негизги жана жетишсиз болгон 8 дары-дармек тандалып алынды. Баарыбызга белгилүү болгондой, ал препараттар Флексан, Фраксипарин, Флинокс, Гепарин, Энексум жана башкалар. Бүгүнкү күндө бул препараттарга суроо талап сакталып турат. 1 июлдан 11 июлга чейин Флексан препараты 420 упаковка кирген, Флинокстун 1,5 упаковкасы, Гепариндин 15000 упаковкасы кирген. Бардык дарылардын биринчи сатта эле сатылып кеткен. Оорудан айыккандардын көрсөткүчү да жакшыра баштады. Сутка ичинде 91 адам сакайып чыккан. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан да бир суткада 228 адам ооруну жеңип чыкты. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.
Бишкекте түнкүсүн иштөө үчүн жаңы ачылган эки стационарда 15 июлга караган түнү 282 бейтап тейленди. Бул тууралуу Борбор калаанын мэриясы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда жалпысынан 220 орунга эсептелген түнкү эки стационар 14 июлда ачылды. Алар кечки 9-дан эртең мененки 9-га чейин иштейт. Мындан тышкары мэрия 4 июлдан бери 12 күндүзгү стационар ачып иштетип жатат. Аларда жалпысынан 31 миңден ашуун адамга жардам көрсөтүлүп, кеп-кеңеш берилди. 187 адам ооруканага жаткырылды. 9 адам казы болду. Эртең мененки саат 8-ден кечки 8-ге чейин иштеп жаткан күндүзгү стационарларда 229 дарыгер, медайым, санитар, ординатор жана волонтер эмгектенүүдө. Көз каранды эмес байкоочулар диагнозуна карабастан бейтаптардын баарын бир жерге топтоо кооптуу экенин, бири-бирине илдет жугуу коркунучу бар экенин айтууда. Дары-дармектерди кымбаттатуу максатында кампада сактап отурган шылуундар колго түшүрүлдү. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун айтымында бул сыяктуу 27 факт аныкталып, кылмыш иштери козголгон. Коомчулук эл оорусунууну башынан кечирип жатканда мындай чыккынчылык кылгандардын аты-жөнүн ачык айтышы керек деген талапты коюуда. Ал эми айрымдары дарыкана иштеткен бизнесмендердин аты-жөнүн интернетке ачык жарыялай баштады. Алардын арасында Чоң Казат кыймылынын мүчөсү Сыймык Жапакеевдин бир тууганы, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековтун жакындары да бар экен. Кененирээк кабарчыбыз Мерим Ташыбекова айтып берет. Коронавируска байланышкан вирустук пневмониядан дарылоого керектелчү медициналык препараттар катылган кампалар табылды. Эл башына оорсуноо келип, дары-дармекке зар болуп турган маалда минтип бааны жогорулатуу үчүн кампага катып алганы коомчулуктун кыжырдануусун жараткан. Өкмөт башчы Кубатбек Буроновдун айтымында бул сыяктуу 27 факт катталып, кылмыш иштер козголгон. Медициналык каражаттардын, анын ичинде маскалардын баасын негизсиз кымбаттаткан үчүн 4 иш каралып жатат. Мыйзамсыз ташып келүү боюнча 13 иш сотко чейинки өндүрүшкө каралып жатат. Кампаларда катып алып, дары-дармектерди жасалма тартыштыгын атайлап жасап жаткандар боюнча 2 иш боюнча сотко чейинки өндүрүштөр өндүрүшү башталды. Дары-дармек сатуу менен шугулдангандардын мындай ташпордугуна коомдук ишмер Назгүл Насиева капа болуп ыйлаганын айтат. Өзү да сыркоолоп, дене табы 40 градуска чейин көтөрүлгөндө дары издеп Бишкекти түрө кыдырып таба албай айласы куруган. 10 күндөн бери ушундай көрүнүш кайталанып келген. 10 күндөн бери биз издеген ошол эле Клексан, ошол эле Гепарин жок болуп атат болсо дагы 15 миңден 12 миңден сатып атат пачкасын. А өзүнүн баасы 2800 российский рубль бизден 3000 бирдеке болот да. Дарынын жетишсиздигинен жаш өмүрлөр кыйылып жаткан маалда адам өмүрүнөн акчаны артык көргөн шылуундардын бул кылыгы өз элине жасаган кастык катары бааланууда. Биз эмне кылсак азыр ошо дарыларды биз салабыз. Мен азыр кайра азыр аптекага барамын. Мен азыр дагы ошо аптекадан дары издеймин. Бул нерсе токтош керекпи же токтобой эле өлөрүш керекпи? Бир нерсе кылгылачы, мэрим. Элдин үнүн жеткиргилечи. Мына менин кызым азыр 14 жаштагы кызым ооруп атат. Мен ооруп атамын. Канча адам өлүп атат уже не могу. Мындай кирешени элдин саламаттыгынан жогору койгон шылуундардын аты-жөнүн эл билиши керек деп коомчулук талап кылууда. Эл арасында Чоң Казат кыймылынын мүчөсү Сыймык Жапыкеевдин бир тууганы да дары-дармек бизнеси менен шугулданат экен деген маалымат тараган. Бул маалыматты Сыймык Жапыкеев түгүндөгөн жок. Бабамдыкы өзүнүн немеси бар, эжесиники деп, эжесиникин атта төрөт бар мында. Анан Артыкбаевдик бар дагы айтылып кетейин. Ушул мүчө элдин канын сорп атышат. Мен бир тууган байкем 60% мен бир тууган байкем алып келет Кыргызстанга дарыбыз. Тажикстанда да бар фармамер, тетиги бүт барында бар. Анан биякта чоң контрабанда да болушу мүмкүн. Муну текшериш керек. Биякта деген эч кандай эме жок. Текшериш керек, баарын текшерип туруп, геноцид менен иш козгош керек. Өлкөдөгү белгилүү дарыканаларда иштеткендердин аты-жөнү деле коомчулукка маалым. Сыймык Жапыкеев санап өткөндөрдөн сырткары бул бизнес менен шугулдангандардын арасында Жантөрө Турдубаев, Светлана Чумаева, Жолдошбек Эсенбеков, Майрамбек Шакиров, Азиза Кенжеева, Бакыт Жетигеновтордун аттары аталып келет. Алардын айрымдары дары-дармектерди дүңүнөн саткан ишкерлер, парламент спикери Дастан Жумабековдун жакын тууган жекжаттары экен.
Мейрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кырдаал корчуп кетсе, коронавируска каршы күрөшүүгө аймактардагы ооруканалар даяр эмес. Алар эми гана кыймылга келип, медициналык аппараттарды сатып алууга киришишти. Мисалга, 2-чи Борбор калада азыркы учурда бир гана рентген иштеп жатат. Ал эми андагы аппараттар өткөн кылымдын 70-чи жылдарына таандык болуп, эскилиги жеткен. Учурда суроо талап өсүп жаткан компьютердик томография мамлекеттик ооруканалардын карамагында жок. Ош шаарындагы мамлекеттик ооруканада рентген аппараты иштебей жатат. Жетекчилик абалды анда иштеген дарыгерлердин обсервацияга алынгандыгы менен түшүндүрдү. Ал эми тасмада көрүнүп турган оштого учурда иштеп жаткан жалгыз рентген. Ал өткөн кылымдын 70-чи жылдарына таандык. Тактап айтканда эскилиги жеткен, күнүнө 200 адамды гана тартууга ылайыкташканы менен тез-тез бузулуп, кызып кетип иштөөдөн чыгып турат. 20-чи кылымдын 1970-чи жылдары курулган. Экөө тең эми 1970 дейм, ушунду аябай эски аппараттар бир күндө 200 адамды камтый алат флюорографияче обследование. Анан кийин багы жайында сезон убакта 200-300 болуп кеткенде уже аппаратыбыз ба эски болуп эмне өткөндүктөн эски аппаратта аспаптар ысып кетет, ошондо бир аз токтотуп, тигинеме кылып, музатып, кайра иштетип турабыз. Ушул 200-дөн ашкандан кийин аппараттарыбыз кыйналып калат. Бир эле ошто эмес, мындай рентген аппараттары аймактарда дагы эскилиги жеткен. Андыктан канчалык так иштери күмөндүүлүк жаратат. Ал эми учурда калк көп муктаж болуп жаткан заманбап компьютердик томография Ош шаарында 3 гана жерде бар. Алардын баары жеке менчик болуп, карапайым калктын капчыгына туура келе бербейт. Тилекке каршы мындай аппарат мамлекеттик ооруканалардын карамагында жок. Бул жагынан да азыр республикалык штабта көтөрүлүп атат. Ошко дагы рентген аппаратын койдуруп, ошол компьютердик томограф аппаратын койдуруп бергенге карап атышат. Бишкекке бирди, Ошко бирди деп карап атышат. Кыргыз медицинасы 30 жыл ичинде техникалык жактан жаңыртылбай эски бойдон калганын пандемия далилдеди. Эми гана көңүл бурууга мажбур кылды. Өзгөчө алыскы аймактар медициналык аппараттардан алсырайт. Мындан улам Кыргызстанда союз мезгилинен бери алынбаган рентген аппараттары алына баштады. Аймактардагы ооруканалар коронавируска каршы күрөшүү үчүн бир катар тендер жарыялашты. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар порталына чыкты. Ош аймак аралык бириктирилген клиникалык ооруканасы 9 миллионго рентген, 7 миллион 811 200 сомго эндоскопия жана эндохирургия үчүн аппаратура, 3 миллионго операциялык стол сатып алат. Ноокат аймактык ооруканасы 7 миллиондон ашык суммага дары жана ПЦР тесттер үчүн реактив сатып аларын жарыялады. Жалал-Абад облустук үй бүлөлүк медицина борбору 2 миллионго коргоо каражаттарын ала турган болду. Дарыгер канчалык ушул билимдүү, илимдүү болбосун, канчалык ушул бардык жаңы ыкмалар менен дарылоону билбесин. Эгер ал жабдык болбосо, бул баягы согушта куралы жок кирип алган адамдай да. Ал дегенде чыпылыктап эле калат. Бул жерде дарыгер ошону алсыз сезип, ушундай болгондо сактап калам деп ан сайын психикалык жактан биздин дарыгерлер өздөрү жабыркап аткан учурал. Ошондой эле Нарын райондук үй бүлөлүк медицина борборудагы 11 миллион 446 миңге дары дармек жеке коргонуучу каражаттарга буйрутма берүүдө. Буга чейин Алай районундагы Медайым коронавируска каршы күрөшүүдө аймактагы оорукананын эч кандай даярдыгы жок экендигин айтып, элден жардам сурап кайрылуу жасаган. Андан соң аталган аймактын жергиликтүү бийлиги бир катар аппараттарга жана коргонуучу каражаттарга тендер жарыялады. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Сузак районунун аймактык ооруканасына пневмония илдети менен кайрылган жарандар көп катталууда. Аларды жаткырып дарылоого орундуктары жок. Райондун бардык аймактарында күндүзгү стационардык бөлүмдөр ачылганы менен 2 гана жер иштеп жатат. Анткени медицина кызматкерлери жетишсиз болууда. Райондордо орун жок. Медиктер жетпей кыйналып турса, Жалал-Абаддагы өкмөттүн өкүлүнөн дайыны билинбейт. Сузак районундагы абал менен кабарчыбыз Бүбүсара Орузалиева таанышып келген. Бир врач келдим да кабыл кылган жок, кириң, азыр мына врачка көрдүңүз деген инсан жок. Азыр бир сааттан бери айланып жүрөт, мына ака көрдүңүз ака, мына экинчи келиш. Жок, мына жерде пневмония бар да. Пневмония, буга барсак дейт, бул айтат эмеге бар дейт, трамвага барасың дейт. Трамвага барсак поликлиникага бар дейт. Анан бир сааттан бери кыйналып, нары бери басып жүрөт да анан видео кем алдым, бизде жай жок дейт. Жай жок да. Антифрат атат, эмне кылайм мен? Второй пневмония деп.
O Oktyabrskiy abar dedi, uyaktan bir yaka cönetti. Bir yaktan anaydı, stadion barıken şunga abardı. Uyakta yana az maya kalp kesek bizi cayıyordu. Suzak aymaktık oruqanasında pneumonia menen barğan betaptardı kaul albay jatışat. Aldın ala dayardalgan 100 orundukta uçurda 108 jaran daralanuda. Alardın içinden 50 betaptın avalı oor. Başında biz bu yerde 70 kereot dayardamız. Bularga koronavirusqa 20 etip nemeuge 50 olup dayardamız. Ondan kiyin azırmı orun jok bolgondugun baylanıştu. Pneumonia ötü köyüp ketti kendigine baylanıştu. Azır dağı койко кошуп азыр 100 орун даярдадык. Бирок ошо 100 орун деле азыр дагы жок, жетишпеди. И бүгүнкү күндө да кайсыл жерден орун кылсак, ошо аймактык оорукунанын ичинен де бошо жерлерди караштырып атабыз. Эми Кудай кааласа жакын арада дагы ачканга аракет кылабыз. Мындан улам Сузак районундагы Октябрь аймактык ооруканасына 50 орундуу пневмония бейтаптары үчүн орун даярдалган, жатып дарылануу үчүн орундуктардын санын көбөйтүү максатында сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Эми оорулар каралып атат. Ушул Октябрь аймактык ооруканасынын ооруларды Көк Жаңакка жөнөтүп атабыз дагы, ошол жерди бошотконго аракет кылып атабыз. Дагы кошумча орунду областтан суранып атабыз, ошол жерге жайгаштырууга оорулуларды көбөйсө. Сузак району боюнча бардык айыл өкмөттө күндүзгү стационарлар ачылып, 350-дөн ашуун орундуктар даярдалган. Азыркы тапта алардын экөөсү гана иштеп жатат. Анын баары медицина кызматкерлеринин жетишсиздиги менен түшүндүрүлүүдө. Жалпы район боюнча бүгүнкү күндө 376 керебет даярдалган, ар бир айыл өкмөттө ачылган. Анан эми баягы медицина кызматкерлеринин тартыштыгынын себебинен бүгүнкү күндө 2 жерде күндүзгү дарылануу стационарлары иштеп атат. Мичурин мектебинде жана Манас мектебинде. Ошол ачылган жерлерде күнүгө 70-80 тегерегинде бейтаптар кайрылып, ошол жерден керектүү дары дармектерин сайдырып кайтып кетип атышат. Жалпы абал район боюнча жакшы эмес, моюнга алыш керек. Дагы деле элибиз түшүнүгү начар болуп атат. Районун борборуна жакын жайгашкан Манас мектебинин спорт залындагы бул күндүзгү стационарга күнүнө 70ге жакын бейтап кабыл алынып жатат. Кайрылгандардын 95% пневмония илдети менен кайрылгандар, дейт дарыгер. Бирде стационар, больницада месте кабыл алган үчүн бирде кеч кетип больница мындай айткан. Только түнү үйгө эле барып жатыш келген эле барып кетишти. Күнүнө көбөйтөт, азайбай жок, күнүнө көбөйтөт. Райондордо абал курчу боорун жок, медиктер жетишпей көйгөйлөр жаралууда. Мындай маселелерди учурунда чечүү облус жетекчисине жүктөлөт. Бирок ооруп аралыктан иштөө көткөн Мирзахметовдун милдетин эч ким аткарбай жатат деген пикирлер айтылууда. Башка облустун жетекчилери ооруганына карабай жан талашып иштеп жатышса, Мирзахметов бир топ күндөн бери дайыны менен жок. Бүгүн ошол ыйгарым өкүмчүлүгү эгер ооруп жатса дагы же болбосо бир шарттык туура келбей калса дагы анын 4 замы бар. Биринчи замы бар, экинчи замы, үчүнчү, төртүнчү, аппарат башы 4-чү болуп эсептелет. Эмне кылып отурат алар? Эмне үчүн алар ошол кабинетте айлык алыш үчүн отурушабы? Эмне иш кылышпайт? Бир гана жагыну ушу ак үйгө. Ушу ак үй мени көрсө, ак үй мени сыйласа, ак үй менин şu işte atkanın bilse degen gana oy menen ay eldin oy el menen işi jok ajırap kalganbız açık aytayın buna. Белгилей кетсек, бүгүн 15-чи июлга карата республика боюнча COVID-19 инфекциясын 439 адам жуктурду. Анын 32'si Жалал Абад облусуна тиешелүү. Облус боюнча жалпы 714 адам аталган илдетке кабылды. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгенбердиев, 7-чи канал, Жалал Абад облусу. Баткен облусунда коомдук тамактануучу жайлар жабылат. Мындай чечим коронавирус илдети менен күрөшүү боюнча облустук штабтын кезектеги отурумунда кабыл алынды. 15-чи июлдан тарта коомдук тамактануучу, балмуздак сатылуучу жайлар ишмердүүлүгүн токтотуусу зарыл. Аны менен катар облустун аймагындагы район, шаар аралык коомдук транспорттун каттоосуна да убактылуу абал турукташканга чейин токтотуу чечими кабыл алынды. Мындай максат облустун аймагында коронавирус илдетине бөгөт коюу аракети. 15-чи июлдан тарта Баткен облусунун аймагында коомдук тамактануучу жайлар, ашкана, кафе, ресторандар жана балмуздак сатуучу жайлар убактылуу жабылсын деген чечим чыгарылды. Ал чечим канчалык деңгээлде аткарылып жатат, биз ага кызыгып көрдүк. Ал эми бул максат менен ашканаларга баш баккан учурубузда ашканалардын ээсине жаңы гана 10 мүнөт мурун эскертүү билдирүү келгенин айтышып, ал эми бир күндүк тамак аштарын камдап алышканын айтышууда. Ал эми мынтип балмыздак сатуучу жайлар биздин чыгармачыл топ келген учурда гана минтип ишин токтотууда.
Bizge eskertüdü bergen jok. Keçeden eskertü bergende biz jamat bilek. İştebet bilek bugün. Bugün tamak jasap algan boz. Tamaktı bugün tügötü olarak etenden başta iştebeyiz. Azır 10 minut boldu kelgendirge. Keçe bir aytpadıle. Ошо азыр эскертип кетти, шашлыкканаларды, тамакташтарды полный жаптыла деп. Мына жабылып алабыз. Ал элдер чыгышы менен полный жабылып. Бүгүн Баткен шаардык мэриясы ашканалардын ээлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, иштеп жаткан бир катар коомдук тамактануучу жайлар четинен жабылды. Ал эми шаардын тургундары учурда кырдаалда ашканалардын жабылуусун түшүнүү менен кабыл алышууда. Бүгүн мэрия тараптан текшерүү келди. Эми ушундай дүйнө жүзү боюнча болуп атат бул иш. Эми ушул кырдаалга байланыштуу эми туура түшүнүп жаптысы жабабыз. Туура түшүнөбүз да эми. Жергиликтүү бийликтердин ушул азыркы чыгарган чечими боюнча туура эле кабыл алышыбыз керек. Эми анча мынчалары туура кабыл албашы мүмкүн. Бирок эми бул ар бир адам өзүнүн ден соолугу үчүн кам көрүшүбүз керек. Себеби азыркы учурда биздин да ушул Баткенде оору күчөп атат. Баарыбыз билебиз. Ошондуктан ар бирибиз өзүбүзгө ушундай кам көрсөк, өзүбүздүн ден соолугубузду ойлосок дейм да. Ошол эле мезгилде облустун аймагында район шаарлар аралык коомдук транспорттун каттоосу да убактылуу токтотулду. Санитардык карантиндик посттун жеке такси кызматтарынын облустун аймагынан чыгуусуна тыюу салуу менен бирге дыкат көзөмөлгө алынат. Талапты аткарбаган айдоочулар мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартылат. Азыркы күндө ашканаларды, футбол аянтчаларын, эки башка облустар менен ортолушундагы бул каттоону токтотуу убактылуу токтотулду. Илдетке каршы санитардык нормаларды сактабаган ишканалар, ашканаларга чара көрүлүп атат. Азыркы күндө миңдеген ушул сомдук акчалар менен штрафтары салынып атат. 15 июлга карата облус аймагында коронавирус илдетинин жаңы 66 учуру катталды. 27 Баткен району жана Баткен шаарынын аймагынан 19 Кадамжай району, 18 Лейлек району, жалпы бейтаптардын саны 421 жаранды түздү. Учурда ооруканада изоляцияда 93, амбулатордук изоляцияда 131 жаран бар. Ал эми обсервацияда 59 жаран. Бүгүнкү күнгө чейин коронавирустан 9 бейтап каза болгон. Айжамал Мырзадолот кызы, Манас Ысмайлов, 7 канал, Баткен. Азыркы тапта медиктер коронавирус инфекциясы менен күрөшүү боюнча мүмкүн болгондун баарын жасап жатышат. Бирок бул илдет менен күрөшүүдө күч аракеттерибиздин натыйжалуулугун жогорулатуу үчүн кырдаалга анализ кылуу жана өлкөбүздө илдеттин мындан аркы жүрүшүн божомолдоо зарыл. Андыктан бул багытта өкмөткө иш жүзүндө жардам берүү керек деп баса белгиледи өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн саламаттыкты сактоо жаатындагы өлкөнүн белгилүү адистери менен болгон жолугушууда. Жолугушууда өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды турукташ кырдаалга анализ кылуу жана божомолдоо илдеттин өзгөчөлүктөрү боюнча пикир алышуу болду. Мамлекет башчысы жолугушуунун катышуучуларынын илимий пикирлерин, ошондой эле өлкөнүн саламаттык сактоо тутумунун азыркы кырдаалда жаралган көйгөйлөрүн чечүү үчүн практикалык сунуштарын укту. Баарлашууда президент Сооронбай Жээнбеков алар илдет менен практикалык интеллектуалдык күрөштүн алдыңкы сабындагы чебер дарыгерлер экенин, алардын кесипкөйлүгү менен бир топ жарандар илдеттен айыгып чыгышкандыгын ыраазычылык менен белгиледи. Мамлекет башчысы күнү-түнү элдин саламаттыгы менен өмүрүнө кам көрүп жаткан эмгеги үчүн ыраазычылык билдирди. Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарында илдетке чалдыгуунун өсүү тенденциясы байкалганына токтолуп, жер жерлердеги медиктерге кеп кеңештерди берүүнүн, алардын квалификациясын жогорулатуунун маанисин баса белгиледи. Жалпы врачтарга рахмат, чоң рахмат. Ыраазычылык билдиремин. Мен мына өзүнүн ден соолугуна коркунуч келсе да, ошондой чоң тобокелдиктер бар. Ошого карабай мен кыдырып көрүп атам да иштеп атышат. Рахмат аларга. Түркиядан Кыргызстанга гум жардам менен дарыгерлер келишти. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Стамбул Бишкек чартердик каттам менен 20 өпкөнү жасалма желдетүү аппараты, 50 кычкылтек концентратору, 20 комплект ПЧР тест, вирусту аныктоо үчүн реагенттердин 20 000 комплекти, 50 000 номер 95-чи коргоочу беткап, 100 000 хирургиялык беткап, 35 000 коргоочу костюм, 2 000 коргоочу беткап калкан жана 10 000 гидрокислорохин дары келди. Үстүздөгү жылдын 6-июль
жолдоюнда Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдогандын телефон аркылуу сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы боюнча жана эки өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрликтеринин өз ара меморандумунун алкагында түрк тарап Кыргызстанга гуманитардык жардам жөнөтүүнү чечкен. Ошондой эле 15 июлдагы Стамбул-Бишкек чартердик катта менен Түркияда эмгектенип жаткан кыргызстандык 14 дарыгер жана ординаторлор келишти. Алар Кыргызстандагы белгилүү бир ооруканада иштөөгө милдеттендирилет. Бүгүнкү күндүн баатырлары ыктыярчылар, алардын эмгеги баа жеткис, жабыла көтөргөн жүк жеңил. Элибизде калк башына түшүк түшкөндө ынтымакташа кол сунган ыктыярчылар COVID-19 илдетинин жайылышын ооздуктоду, медиктерге моралдык да материалдык да жардам берип, алардын жүгүн чогу көтөрүп жатышат. Бирок кырдаалдан пайдаланып, өзүнө упай топтогусу келген айрым адамдар саясий топтор бергенин милдет кылып, элдин арасында бүлүк салуу менен алек болгону коомчулукту нааразы кылууда. Кыргызстанда эпидемиологиялык абал оорбойдон калууда. Бир суткада COVID-19 инфекциясынын жаңы 439 учуру катталды. Республикадагы эпидемиялык абалдын кесепетин жеңилдетүүгө өз күчтөрүн жумшаган жеке бизнес жана жарандык активисттер, ыктыярчылар менен бир катар мамлекеттик компанияларда медициналык мекемелерге жана калктын аярлуу катмарына колдон келген жардамын жана колдоосун көрсөтүп жатат. Бул саамалык дагы уланса, элдин ынтымакка келишинде дагы чоң өбөлгө болот, дейт дин аалымдары. Оң колу берген жакшылыкты сол колу билбесин дейт да. Бул деген сөз жашыруун берген кайрымдуулуктун соо абдан көп болот. Эгер мейли бири бирине үлгү болсун, бири бирине шык болсун, бири бирине кызыктыруу болсун деп ачык берилген жакшылык бере турган болсо, аны менен башка бирөөнү күнөөлөбөш керек. Мына биз берип атабыз, башкалар уктап атат. Биз берип атабыз, башкалар кылбай жатат деген рия деп коет, сума деп коет. Бул нерселерде сооп жуулуп кетет экен. Учурдагы кырдаалда бири-бирибизден күнөө издебей, азыркы окуяларды жеке кызыкчылык үчүн колдонбой, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарсак дешет. Мунан да жакшыраак, мунан да бир көбүрөөк кайрымдуулук кылганга чакырып кетет элем. Себеби сууда чөгүп атат адамдар. Ошолорго баллон таштап бияктан кайрымдуулук жардам колун сунуп аткан байкелерден, эжелерден, улан кыздардан Алла Тааламы разы болсун. Анан ошо балонду желини чыгарып, ийне менен тешип коюучулардан болбойлу. Жарандар колунан келген жардамын көрсөтүүнү улантууда. Айрым топтор дары-дармек тапса, башкалары тамак аш уюштуруп, дагы бири жабдыктарды жасоо, орнотуу, акча чогултуу менен алек. Бирок ошол эле кезде айрымдар жасаганын милдет кылып, куру доомат менен алек, айла жоктун иши болуп турат, дейт Мыктыбек Арстанбек. Аллах разылыгы үчүн кылам десең, мактанбай кылып койгонуң жакшы. Бирок эч нерсе кылбай, кечке наалып, элдин настроениясын өлтүрүп, элди паника тыккандан көрө жардам берип мактанганы жакшыраак. Биз ушинтип айтабыз. Элге жардам берсин, мактана берсин. Андан бизде эч керек болуп кетпейбиз, жардамы бизге керек. Экинчи маселе элдин атынан сүйлөбөйбү. Биз кыйналып кеттик, бизге тияктан жардам керек, бияктан жардам бергиле. Бул нерсени эте аткыш керек. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, я общественный деятель Кыргызстана, глава штаба Добра Соль Молдакматова. Прошу вас о помощи для народа Кыргызстана. В Кыргызстане гуманитарная катастрофа. Ал арада телеалпаруучу Соль Молдакматованын Путинден жардам сурап кайрылган видеосу кызуу талкууланууда. Молдакматованын бул кайрылуусун кескин сындап туура эмес дегендер да бар. Официалдуу тараптарды атта өтүп, бүткүл элдин атынан сүйлөгөндүктүн арты жакшы эмес, дейт Темирбек Асанбеков. Жанагындай өзүн пиарлоо, өзүн жанагы күйүп ышуу багытында калп эле ушундай официалдуу органдарды аттап өтүү жанагы кыймыл аракеттерди интернет булактарында бул өтүү туура эмес. Эртеңки күнү буга чек коюш керек. Чет өлкөнүн мамлекеттери кандай гана болгондо официалдуу бийлик өкүлдөрү менен кеңешке келет. Алар да оокатты бекер бербейт. Ошол келишим негизинде ошол жардам бергендерин эртең кайра кайтарып бериш керек. Анан жөн эле жалдыра берсек, эртеңки күнү бизди мамлекет катары эч ким сыйлабай калат. Кыргызстан азыр анчалык деңгээлде жардам сурай турган абалда эмес. Биз мындан да оор күндөрдү баштан кечирип жеңип келгенбиз. Жогорудагыдай кайрылуулар чагымчылдык, улуттук ар-намыска шек келтирет, дейт Асанбеков. Эми алар деле көрүп турат да, кыргыз элинин тоаштарда топоздору жайылып жүргөнүн, жок дегенде 3 соток жери бар экенин, тояшты берип атканыбыздын, оокаттын бюджетте бар экенин, аны ошону көрүп туруп эле калп эле чабалактап жардам сура берген бул улуттук намыска келип тийип атат. Жана мен кыргызмын, мен кыргыз үчүн өлөм деп аткан балдар ушундай кадыр баркага, намыска
ters маалыматтын жана эл аралык деңгээлде кетире турган, жеткире турган туура эмес иштерге биз жол беребиз керек. Президент буга чейин 30 жылдан бери топтолгон маселелер деп актанып отурууга күнөөлүүлөрдү издегенге убакыт жоктугун, азыр элдин саламаттыгы менен күрөшүү керектигин билдирген. Ошондой эле жардамга кол сунган ыктыярчыларга ыраазычылыгын билдирип, чет жерден келген акча каражаттар көзөмөлдө экенин, максатсыз колдонулбай тургандыгын айткан. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бишкекте бүгүнкү күнгө чейин күндүзгү стационардык борборлор гана иштеп келсе, эми түнкү стационардык пункттар да бейтаптарды кабыл ала баштады. Мындай медициналык пункттардын ачылышына Ахматбек Келдибеков жана Нариман Тулеевдин демилгеси себепкер болуп, бардык чыгымдар эки коомдук ишмердин жеке каражатынан кетмекчи. Бул тууралуу кабарчыбыз кенен айтып берет. Бишкек шаарындагы президенттин иш башкармалыгына караштуу спорт залында бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн түнкү стационар ачылды. Буга чейин күндүзгү стационарлар гана иштеп, бейтаптар кечкисин кайда барарын билбей карайлап келишкен. Ошондуктан Ахматбек Келдибеков менен Нариман Түлеевдин жеке каражатына 120 орундуу стационар элди кабыл ала баштаган. Биз барган чакта түн ичинде тынымсыз иштеген дарыгерлер эс алууга кетишкен экен. Мына президент деле өткөн карантинден бери канча бийлик деле мамлекеттин президенти баш болуп айтып атпайбы? Рахмат, эл журтка рахмат, колдон келген адамдарга рахмат. Бүгүн жапа тырмак кийлигишип ушул апатты жеңишибиз керек деп. Ар бир адам колдон келген ишти кылып атат да, колдон келген адамдар иш кылып, мисалы көбүсү өзүнүн жөнөкөй машинасы менен ташып атат. Бирөөсү волонтер болуп иштеп атат, бирөөсү бир дарык тапса да бирөөгө жардам берип атат. Анан ушундай мезгилде жардам бербесек, биз элибиз үчүн, жерибиз үчүн жардам бербесек качан беребиз? Түнкү стационарда бардык шарттар түзүлүп, жалпы 36 медициналык кызматкерлердин айлык акысынан тартып 40га жакын концентрат, тамак аш, жатаканасы, жеке коргонуучу шаймандарына кетчү каражаттарды Түлеев менен Келдибеков моюндарына алышкан. Азыр ушул жерде карап отуруп, элди карап отуруп, элди кыйналып атканын карап отуруп анан койду анан тиги Акматбекке айтып экөөбүз кой ачалып деп туруп анан жардам берелик деп анан ушул биз шаар зданиясын берди, калганын төшөк көшөгүн берди, калгандардын баарын затраттардын баарын айттык, баягы бюджетте максуу болгондон кийин биз өзүбүзгө мойнубузга алат деп. Вот мисалы мен силерге бир эле цифраны айтып коеюн. Мисалы көчөгүн баштадык, бир күндө эле 500 000 сом кетти. Ахматбек Келдибеков жана Нариман Түлеевдин демилгеси менен уюштурулган түнкү стационардын жалпы чыгымына 5-6 миллион сомдун тегерегинде каражат жумшалган. Ачылган күнү эле 150-ге чукул бейтап келип, дарыгерлердин жардамын алып, түнкү медициналык борборлорду уюштурган эки демилгечини алкап, кыргыз атка минерлери сабак алса дешет. Сапар Акунбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. 2020 жылы жогорку окуу жайларга абитуриенттерди кабыл алуу бюджетке тапшыргандар үчүн негизги тесттин босого баалы жылдагыдай эле 110 предметтеки 60 деп белгиленди. Ал эми окуу жайга келишимдик негизде тапшыруучуларга негизги тесттин босого баалы 105 болуп төмөндөтүлдү. Бирок бул төмөндөтүү медицина жана фармация адистиктерине тиешеси жок, бул тууралуу Билим берүү министрлиги кабарлады. Келишимдик негизде окууга тапшырууну 105 балга түшүрүү чечими Кыргызстандагы жогорку окуу жайлар ассоциациясынын жана жогорку кеңештин депутаттары кайрылууларын, ата-энелердин жана абитуриенттердин өтүнүчтөрүн эске алуу менен кабыл алынды. Келишимдик негизде билим алуучулар үчүн босого балдын 105 деп белгилениши жогорку билим алууга далалаттанган бүтүрүүчүлөрдүн өз эсебинен окуусуна жол ачат. Өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу ата мекендик окуу жайларды колдоо болуп саналат деп айтылат министрликтин маалыматында. Шашылыш билдирүү бүгүндөн тарта 17 июлга чейин туруксуз аба ырайы жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу Кыргыз гидромет маалымдап билдирүү таратты. Коопсуздук иретинде жергиликтүү калктын жана мекеме ишканалардын уюмдардын менчигинин түрүнө карабастан күч каражаттарын тартуу менен арыктарды суу өткөрүү түтүктөрүн жана дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш чараларын жүргүзүү зарыл деп айтылат билдирүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан адам өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды болтурбоо максатында кечээ телефонограмма чыгарылып, тийиштүү жарандык коргоону кызматтарына өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө жеткирилди.
Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-каналдын жамааты баарыңыздарга чың ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарымырыз деп бекерден айтылган эмес. Таажилдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Айжамал Олжубайгызы болдум. Алдыда аба ырайы менен таанышыласыздар. Саламатта калыңыздар.